Айган Шырайымкулова пенсияга чыкканына 10 жылдай болду. Өмүрүнүн көбүн агартуучулук арнаган. Азыркы таптадагы талкпастан балдарга билим берүүн улантууда. Пенсия менен бирге айлык акынын мурда болуп көрбөгөндөй жогорулатылышы аны таң калдырганын жашырбайт. Тыркы жолу бир жолу 500 сом кошулду. Бүттү андан кийин кошула элек болчу. Эми мына мындай ар бир кошулду. Элдин баары ыраазы эле болуп атат. Кудайга шүгүр деп эле. Чынында. Элдин айлыгы жетпей турса, кыйналып турса дагы жаман деп жашап жетти. Ошон үчүн бизге көңүл буруп, мугалимдерге дагы, пенсионерлерге баарына көңүл бурулганы аябай жакшы деп эсептейм. Өлкөдө 735 миңдей пенсионер бар. Төлөмдөр үчүн буга чейин жылына 70 миллиард сом каралып келсе, 1 октябрдан тарта бул сумма 90 миллиард сомго көбөйдү. Президент Садыр Жапаров бир эле учурда жалпы өлкө боюнча пенсия өлчөмүн 1700-дөн 3400 сомго чейин көтөрүү чечимин кабыл алган. Өлкө башчы бул идеалдуу сан эмес, бирок бүгүнкү бюджеттин мүмкүнчүлүгүнө жараша, жарандардын жашоо шартын жакшыртуу үчүн болгон аракет жасалып жаткандыгын айткан. Мамлекеттин социалдык саясаты мындан ары да кыргызстандыктардын жашоо сапатын жана бакуатчылыгын жакшыртууга багытталат. Пенсиянын базалык бөлүгүн каржылоо булагы болуп бул республикалык бюджет эсептелет. Ошондуктан 3 айга октябрь, ноябрь, декабрь айларына 3 миллиард 83 миллион сомдун тегерегиндеги каражат республикалык бюджеттин эсебинен базалык бөлүккө бөлүндү. Ал эми пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрүн 15% жогорулатууга пенсиялык фонддун эсебинен 1 миллиард 341 миллион сомдун тегерегиндеги акча каражаты бөлүнүп берилди. Канча? 12 200. Жумабек Батырбеков болсо 38 жыл энергетика тармагында иштеп пенсияга чыккан. Буга чейин ай сайын 9,5 миң сом алса, азыр 12,5 миң сом алат. Мен этибизди баалап калк эли журтка жардам да буян болсо. Азыр өзү бүт нерсе кымбаттап жетишпей атканда алган пенсия эч нерсеге жарабайт. Азыр кошулуп калды. Жакшы. Рахмат ушунчалык көтөргөнүнө. Биз сүйүнөбүз. Министрлер кабинетинин токтому менен 10 октябрдан тарта 735 миңге жакын пенсионер жогорулатылган пенсия ала баштады. Эгерде мурда базалык бөлүгү 1780 сом болсо, азыр 3170 сомго чейин жогорулады. 2022 жылдын январь-сентябрь айларында пенсияны каржылоо 40 миллиард 564 миллион 500 миң сомду түзгөн. Аймактар боюнча алып караса, Ош облусу 7 миллиард 497 миллион 200 миң сом, Жалал Абад облусу 7 миллиард 39 миллион сом, Бишкек 6 миллиард 622 миллион 800 миң сом, Чүй облусу 6 миллиард 181 миллион 800 миң сом, Ысык Көл облусу 3 миллиард 711 миллион 900 миң сом, Баткен облусу 3 миллиард 469 миллион сом, Нарын облусу 2 миллиард 883 миллион 200 миң сом, Талас облусу 1 миллиард 693 миллион 100 миң сом, Ош облусу 1 миллиард 966 миллион 500 миң сом. Азыры мындай көп кошкон эмес, дайым эле 200дөн кошчу эле, 500дөн кошчу эле, быйыл эми азыр 9 миң алдым, 9400 алдым. 3 миң жакын көбөйүп калды. Энди биз пенсиямы энди ушу кемпирим менен, небере-бебереси менен жумшайын да. 1200 сом кошулупту. Жакшы энди өкмөттү бергени бизге жакшы да, ушу болсо жардам болуп турат бизге. Социалдык фонддун төрагасы Бактияр Алиев 2023 жылдын 1 январынан тартып Кыргызстанда пенсиянын өлчөмү 7200 сомго көтөрүлүшү ыктымал экенин айткан. Бүгүнкү күндө пенсиянын орточо көлөмү 6100 сом. Баш мыйзамга киргизилген нормага ылайык, социалдык төлөмдөр, пенсия, жөлөк бул жашоо минимуму менен бирдей болушу керек. Буга көпчүлүк ишенген эмес, бирок мамлекет муну ишке ашыра алды. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24, Жумагайрык.